Дүйнөнүн эң мыкты журналисти катары тандалып, Мичиган университетинен 75 000 долларлык стипендия уткан кыргыз журналисти. Былтыр кыргызстандык журналист Бактыгүл Чыныбаева дүйнөнүн эң мыкты беш журналистине ыйгарылуучу Knight Welsh Fellowship стипендиясын жеңип алган. Бактыгүл бул программаны аяктап, быйыл Гарвард менен катар турган АКШнын Мичиган университетине магистратурага кабыл алынды. Белгилей кетсек, аталган окуу жай бир жылда бир гана студентке берилүүчү 75 000 доллардык стипендиясын Бактыгүлгө ыйгарды. Буга чейин ал Азаттык медиасында 9 жыл иштеп, экология, онкология жана коомдук маселелер боюнча резонанс жараткан иликтөөлөрдү жарыялаган. Бактыгүл Бишкектеги смог маселесин коомдук талкууга чыгарган алгачкы журналист катары белгилүү. Ал Оксфорд жана Рейтерс институттарынын климаттык журналистика программасын аяктап, Прагада жайгашкан Азаттыктын башкы кеңсесинде англис тилдүү редакцияда иштеген. Бактыгүл кыргыз тили жана адабияты боюнча эки жолу республикалык олимпиада жеңүүчүсү болгон. Өзү билим алган мектебиндеги мыкты окуучулар үчүн жыл сайын стипендия берип турат. Бактыгүл Чыныбаева менен болгон толук маекти Лимон медиа порталынан окуй аласыздар.